Болсун. Бул жерде Бакай-Атада баардык тажрыйбалуу, мыкты жетекчилер, айыл өкмөт башчылары. Буюрса, сиздер биргеликте ошо райондо көп ийгиликтерди жаратасыз деген ишеничтемин. Ишиңизде ийгилик болсун. Андан кийинки дайындоо. Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинетинин төрагасы Тескеме Надырбаев Замирбек Медербекович жөнүндө. Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинети жөнүндө Кыргыз Республикасынын Конституциялык мыйзамынын 18-беренесине ылайык, Надырбаев Замирбек Медербекович Кыргыз Республикасынын Талас облусунун Бакай Ата районунун мамлекеттик администрация башчысы, акимдин биринчи орун басары болуп дайындалсын. Негиз: Кыргыз Республикасынын Президентинин Кыргыз Республикасынын Талас областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эрмат Жумаевдин сунушу. Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинетинин төрагасы Адылбек Алешевич Касымалиев. Районду жакшы билесиз, бир эмес, эки жерде айыл өкмөт башчы болдуңуз. Буга чейин да ушул райондо иштеп, көп салымыңызды коштуңуз. Кудай буюрса, ошол баардык Бекмырза Маматович баштаган ошо райондун акими чогуу биргеликте көп ийгиликтерди жаратасыз деген ишеничтебиз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар.